Саламатсыздарбы, Нур ТВ каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Доктурлар айлык акы көтөрүлбөсү иш таштаарын билдиришти. Дача сууга кулаган жүк Атамбаевдикиби. Кыргыз-тажик чек арасында кайрадан пикир келишпестик чыкты. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар туурасында кененирээк маалымат. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Өкмөттүн аппарат жетекчиси Шамиль Асымбеков жана орун басары Мурат Мукамбетов кызматтан кетүү боюнча арызын жазышты. Бул тууралуу бүгүн 21 майда өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Мукамбетовду өкмөттүн аппарат жетекчисинин орун басарлыгынан бошотуу боюнча чечимге кол койду. Бул кадрдык чечим КТ Мобайл компаниясын жана улуттук уюлдук байланыш операторун түзүүнүн, ачык өкмөт улуттук форумунун каатчылыгынын жетекчилигинин ишмердүүлүгүнүн айланасындагы акыркы окуяларды эске алуу менен кабыл алынды деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары премьер-министр президент өкмөттүн аппарат жетекчиси Шамиль Асымбеков берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотуу жөнүндө сунуштама киргизди. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жол эрежесин бузуу боюнча айып пулдарды тууралуу маселесин изилдеп чыгууну тапшырды. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, өкмөт башчы коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу маселеси боюнча кеңешме өткөрүп, жол кыймылынын эрежелерин бузгандар үчүн айып пулдары тууралуу маселени изилдеп чыгуу боюнча жумушту топ түзүүнү тапшырды. Кеңешмеде белгилегендей, коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруунун алкагында бүгүнкү күндө жол эрежесин бузуу жөнүндө 108.137 токтом түзүлгөн. Анын 44% төлөгөн. Ошол эле учурда жол кыймылынын эрежесин бузуунун ар башка түрлөрү үчүн негизинен 1000 сомдон 5000 сомго чейин жоопкерчилик белгиленген. Коомдук кооптууна менен бейбаштык кылуу, уруксат берилген саатына 60 чакырым ылдамдыкты жогорулатуу, унаа каражатын мас абалында айдоо жана башка бир катар бузуулар боюнча гана бир кыйла катуу жоопкерчилик чаралары белгиленген. Белгилей кетсек, 2019-жылдын 1-январынан тартып айдоочулукка күбөлүктү алып коюу тажрыйбасы жоюлуп, өзгөртүүлөр киргизилген. Ага ылайык бузуулар үчүн айыппулдарды токтом алгандан баштап 15 календардык күн ичинде төлөгөн шартта айыппулдардын өлчөмү 50%га кыскарат. Коомчулуктун жана жогорку кеңештин депутаттарынын демилгесин эске алып, премьер-министр жумушчу топко учурдагы айыппулдардын өлчөмүн негиздетүүнүн жана натыйжалуун карап чыгууну тапшырды. Анын ичинде өлкө аймактарында долбоордун кийинки баскычтарын ишке киргизүүнүн алдында долбоорду борбор шаарга ишке ашыруунун жыйынтыктарын тыкырталдуу жүргүзүү жана келечекте баардык реалдуулуктарды эске алуу менен сапаттуу ишти камсыздоо зарыл. Өкмөт башчы билдиргендей, бул маселени кароодо жарандардын пикирин көңүл чордонуна коюп, коопсуз шаар долбоорун жүзүгө ашырууда келип чыккан маселелерди өзгөчө дыкааттык менен кароо зарыл. Премьер-министрдин айтымында, айыппулдардын көлөмүн өзгөртүү боюнча негиздүү жана сапаттуу сунуштамаларды иштеп чыгуу үчүн маселени терең жана ар тараптуу изилдеп чыгуу керек. Мухаммедкалый Абылгазиев баса белгилегендей, жол инфратүзүмүнүн начарлыгына байланыштуу маселелер жана жол кыймылынын уюштуруу көйгөйлөрү жарандардын кызыкчылыгына жана масштабтуу долбоордун кийинки баскычтарын ийгиликтүү иштеп чыгуу үчүн толук түрдө чечилүүгө тийиш. 23 майда Бишкекте жол эрежесин бузгандар төлөөчү айыппулдун өлчөмү жогору болгондугуна каршы митинг өтөт. Милициянын отставкадагы полковниги Желил Атамбаевдин Азаттыктын журналисти Ыдырыс Исаковго каршы доо арызын соттун чечими менен расмий токтотту. Ишти 20 майда Ош шаардык соту карады. Бул тууралуу адвокат Мухай Абдраупова билдирди. 7 майда Желил Атамбаев Ыдырыс Исаковго каршы доо арызын кайтарып алып, бул боюнча шаардык сотко өтүнүч берилгендигин билдирген. Муну Атамбаев Корозо айында кечирим соттошпой тургандыгы менен түшүндүргөн. Абжапаровдун айтымында, Желил Атамбаев журналисттен тышкарыдагы эки ишкерге каршы доо арызын дагы кайтарып алган. 17 апрелде Азаттыктын Оштогу кабарчысы Ыдырыс Исаков Ош салыктан буйтаган ишкерлер деген иликтөөсүн жарыялаган. Иликтөөдө жылына Кыргызстандын казынасына көмүскө экономиканын айынан 40 миллиард сом түшпөй калары айтылып, салыктан качкан ишкерлер жөнүндө сөз болгон. Анда милициянын отставкадагы полковниги Желил Атамбаев тууралуу кеп болуп, анын салыкка байланышкан аракеттери жана күмөндүү схемалары баяндалган. Көп өтпөй ишкер милициянын отставкадагы полковниги
бийлиги Жалил Атамбаев Ош шаардык сотуна доо арыз менен кайрылып, Исаковдон 50 миллион сом моралдык чыгым өндүрүп берүүнү сураган. Бул окуядан кийин жалпы журналист коомчулугу жана жарандык коом өкүлдөрү Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбековго кайрылып, журналист Ыдырыс Исаковду коргоого чакырган. Маалымат өкүлдөрү президенттин билдирүүсүндө өлкөгө коррупцияга каршы улуттуу күрөш жүргүзүлөрүн, жемкорлукка барган адамдар коомчулук алдында ашкеренелерин айткан убадасын эске алып, андан ишти өз көзөмөлүнө алууну өтүнүшкөн. Кыргызстандагы үй-бүлөлүк дарыгерлер менен жалпы практикадагы доктурлар биримдигинин айлыктары 25 000 сомдон 30 000 сомго чейин көтөрүлбөсө иш таштаарын билдиришти. Саламаттыкты сактоо министрлиги менен мамлекеттик милдеттүү камсыздандыруу фонду массалык маалымат каражаттарына үй-бүлөлүк дарыгерлердин айлыгы көбөйдү деген жалган маалыматтарды берип жатат. Маянаны көтөрүү маселеси козголгондон бери 5 ай өтсө дагы кандайдыр бир өзгөрүү болгон жок. Элдин калың катмарына кызмат кылган үй-бүлөлүк доктурлардын 90%-нын мойнунда насыясы, карызы бар. Февраль-март айларында айлыктарды көтөрчү индикаторлорду алып салып, орточо маяна 12 000 сомдун тегерегинде эле болуп калды деп жазылат билдирүүдө. Ошондой эле дарыгерлер аймактагы ооруканалардын эскилиги, кабинеттер жетпей, бейтаптар uzun кезекке туруп жаткандыгы, дарыгерлерге турак жай алуу үчүн жок дегенде 2% насыяларды киргизүүнү талап кылышууда. Ал эми буга чейин өкмөт 2018-жылдын 1-октябрынан тарта үй-бүлөлүк дарыгерлердин, жалпы практикадагы дарыгерлердин, үй-бүлөлүк медицина айымдарынын жана фельдшердик акушердик пункттардын орто медициналык кызматкерлердин айлыгы жогорулай тургандыгын билдирген болчу. Баткен районунун Карабак айылында маркумдар көмүлө турган Көрүстөндүн аймагына тажик чегарачылары кирип келип, адамдарды киргизбей жатат. Бул тууралуу Турмуш басылмасына жергиликтүү тургундар билдиришти. Маалыматка караганда, алар бир нече күндөн бери аталган Көрүстөнгө ээлик кылуу аракетин көрүп жатышат. Ал жерде жаан-чачын болгон учурда атайын мүрзө казганга керектүү жабдыктар, коюла турган чакан бастырма бар. Тажик тараптын чегарачылары ошол бастырмага адамдарды жолотпой жатышат. Ал эми кийинчерээк чегара кызматынын Баткендеги башкармалыгы берген маалыматына караганда, маселе кече эле чечилген. Окуя кече күнү болгон. Жергиликтүү эл ал жердеги колдонулбай калган бастырманын эшиги сынып калгандыгын көрүп, оңдой издеп барышат. Ошол учурда тажик тараптын чегарачылары келип калган. Алар биздин чегарачыларга маалымат беришкен. Эки тараптын чегара кызматкерлеринин жетекчилери жолугуп, маселе чечилген. Биздин жарандар бузулган эшикти оңдоп чыгып кеткен. Тажик тараптын чегара кызматы менен сүйлөшүүлөр жүрүп, провокацияга алдырбоо маселеси талкууланды деп айтылат маалыматта. Ат башыда Жогорку кеңештин депутаттары Рыскелди Момбеков, Жунус уулу Алтынбек, Жанар Акаев иш сапары менен келип, эл менен жолугушуп, алардын көйгөйлөрүн угушту деп билдирди аймактык кабарчы. Жолугушуу учурунда жол, таза суу, электр энергиясы, жер жана башка көйгөйлөр айтылды. Ал эми ат башыдагы дарыгер Шерман Касымбеков региондорго келип, иштеп жаткан дарыгерлерге шарттар түзүлбөй жаткандыгына нааразы болду. Мен өзүм Оштон болом. Бекер окугандыктан ат башка келип иштеп жатам. 3 жыл болуп калды. Кыргызстандагы билим берүү жана медицина тармагында көп көйгөй бар. Мамлекетте медицина билим берүү өнүкмөйүн, өлкөнүн келечеги жок. Адамда ден соолук, балада билим болбосо кайдагы келечек? Ошого терең көңүл бурулса дейм. Окуу жайды жаңы бүткөн жаш дарыгерлер 3 жыл региондо иштеш керек деген талап бар. Бирок албетте бекер окугандар. Алар жакшы эле иштейин деп региондорго барышат. Бирок барса шарт жок. Үй бербейт. Үй берсе дагы жарыгы жок, көмүрү жок болуп жатат. Дарыгерлерди жибергенге жараша шарт түзүп берүү керек да. Бул бир. Ал эми экинчи маселе, медиктердин орточо айлыгы 16 000 сом дешет. Муну кайсы жактан таап алганыңарды билбейбиз. Менин колума 11 000 сом тиет. Өткөндө бир депутат келди. Атын айтпай эле коеюн, азыр базарда эле жүрсө болмок. Биздин айлыгыбыз аз. Ушуну жогорку кеңешке айтып коюңуз десем, ушуга нааразысыңбы? Шабашка алып жатпайсыңбы дейт. Ушул эл өкүлүнүн сөзүбү. Аялым дагы дарыгер, биздин үйүбүз дагы жерибиз да жок. Ипотека үй алалы деп документ тапшырып көрсөк, айлыгыбыз жетпейт экен. Үй бүлөлүк бюджет 30 000 сомдон жогору болушу керек экен. Мен 50 жыл иштесем дагы өмүр бою үй жок жашайт экенмин. Ушул маселени карап бериңиздер, деди жаш дарыгер Шерман Касымбеков. Ал эми жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев, мендеги маалыматтар боюнча Кыргызстанда ипотека жалпы 4164 адам үй алыптыр. Негизи 7400 адам кайрылган экен. Алардын көбүнүн айлыгы жетпей калыптыр. Бирок жогорку кеңеш Германиядан 40 миллион евродай ратификация кылып бердик. Жалаң эле шаарларга эмес, региондорго дагы бөлгүлө дедик. Биздин сунуш менен ипотекалык насыялар эми региондорго берилип баштайт. Ошондо сиздин айлыгыңыз жете турган болот деп билдирди Жанар Акаев.
Бишкек мэринин коомдук башталгычтагы кеңешчиси Гүл Алмамбетованын социалдык тармакта терс сөздөрдү жазгандыгы үчүн кечирим сурайбыз деп мэриянын аппаратынын башчысы Балбак Түлүбаев билдирди. Ал анын жеке пикири. Мэрибиз Азиз Суракматов жана Бишкек шаардык мэриясынын пикирин билдирбейт. Мыйзам чегинде иш тартиптик жазасын алат. Бишкек шаардык мэриясы коомго терс көрүнүштөрдү, сөздөрдү, кыймыл-аракеттерди колдобойт. Сиздердин боорукердигиңиздерге жана кечиримдүүлүгүңүздөргө ишенүү менен терең сый-урматыбызды кабыл алыңыздар деп билдирди Түлүбаев. Ал эми буга чейин депутат Махабат Мавлянова келиндерди тойго төшүү жана далысы ачык чыпташтырып турган көйнөктөрдү кийбөөгө чакырган. Мэрдин кеңешчиси Гүл Алмамбетова депутаттын чакыруусу боюнча окуганга туура келбеген пост жарыялаган. Бишкекте жалгыз жашаган 83 жаштагы кемпирдин үйүнө ууруга кирген эки белгисиз жаран аны мыкаачылык менен өлтүрүп кетишкен. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 15 апрелде Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө Бишкектеги Лагерная көчөсүндө жайгашкан үйдө аял кишинин жансыз денеси жатат деген билдирүү келип түшкөн. Окуя болгон жерге барган ыкчам тергөө тобу аял кишини мыкаачылык менен өлтүргөндүгүн аныкташкан. Анын колдору байланып, башына кездеме кийгизилип, денесине ар түрдүү залал келтирген. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, 130 берени менен сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Ошондой эле соттук медициналык экспертизалар дайындалган. Кылмышка шектүүлөрдү Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматкерлери жашырынып жүргөн жеринен кармашкан. Ал мурда соттолгон 38 жаштагы жана 54 жаштагы жарандар болушкан. Учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери башталды деп жазылат маалыматта. Өкмөт премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин үй бүлөсү тууралуу маалыматтарды таратты. Анда өкмөт башчы жөнөкөй үй бүлөдөн чыккандыгы, бир туугандарынын баары жөнөкөй кызматта эмгектенери, айрымдары ардактуу эс алууда жана үй кожойкелери экендиги айтылган. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевдин 6 бир тууганы бар. Ал Бишкекте жана Кочкордо жашайт. Ал эми 85 жаштагы энеси премьер-министр уулунун колунда. Бул туурасында өкмөт башчынын маалымат кызматы кабарлады. Агасы Калыйнур Абылгазиев жубайы экөөтең ардактуу эс алууда. Уулу соода тармагында, бир кызы тигүүчү, экинчи кызы үй кожойкеси. Соодонбек Абылгазиев журналист, акын, жазуучу, жубайы мугалим, кызы жеке ишкерлик менен алектенет. Уулу студент, энергетика багытында билим алат. Кызы мектеп окуучусу. Айнура Дүйшекеева ардактуу эс алууда. Жолдошу ден соолугуна байланыштуу мүмкүнчүлүгү чектелген. Кочкордо жашашат. Жылдыз Абылгазиева мугалим. Уулдары курулуш тармагында жөнөкөй куруучу болуп эмгектенишет. Кызы үй кожойкеси. Азиз Абылгазиев саламаттыкты сактоо министрлигинин дары-дармек каражаттары жана медициналык техника департаментинин баңгизаттарды мыйзамсыз түрдө айлантуу бөлүмүнүн башчысы. Жубайы врач. Уулдары банк катардагы кызматкер болуп эмгектенишет. Кызы каржы тармагында иштейт. Күйөө баласы Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары кызматын аркалап келет. Кундуз Абылгазиева шаардык ооруканаларда улук медайым. Жолдошу суу чарбасында мурап болуп эмгектенет. Уулдары муниципалдык кызматта жана жеке ишканада иштешет. Премьер-министрдин атасы Дүйшеке Абылгазиев улуу ата мекендик согуштун катышуучусу. Экинчи топтогу майып. Убагында укук коргоо органдарында партиялык кызматтарда эмгектенген. Быйыл күзүндө 100 жашка чыкмак. Жогорку сот өткөн жумада экс-президент Алмазбек Атамбаев жана юристтер Канатбек Азиз менен Аталайгүл Токтокунованын ишине чекит койду. Алмазбек Атамбаевдин кадыр баркына шек келтирди деп айыпка жыгылган юристтердин иши каралып, алар сот доочуга өндүрүп берген 10 миллион сом айыппулду төлөбөй турган болушту. Бул чечим дароо күчүнө кирет жана даттанууга жатпайт. Эске сала кетсек, буга чейин 2017 жылдын 1 март күнү Өмүрбек Текебаевдин ал кездеги жактоочулары Аталайгүл Токтокунова жана Канатбек Азиз кырсыга кабылган боюн чагындагы жүк ошол учурда президент жана анын үй бүлөсүнө таандык экендигин далилдеген документтер бар экендигин билдиришкен болчу. Мындан улам башкы прокуратура билдирүүдө өлкө башчынын кадыр баркына жана ар намысына шек келтирген деп Аталайгүл Токтокунова менен Канатбек Азизди сотко берген. Ошол кезде баш прокурор Индира Жолдубаева болчу. Натыйжада дегенде Октябрь райондук соту Жолдубаеванын арызын канааттандырып, адвокаттардан 10 миллион сом өндүрүү чечимин чыгарган. Үй мүлктөрү дагы камакка алынган. Себеби ал кезде соттор Атамбаевдин түздөн-түз көрсөтмөсү менен чечим чыгарышчу. Бүгүнкү күндө акыйкаттык болуп, жогорку сот адвокаттардын пайдасына чечим чыгарды. Демек биз мындан кулаган учактагы жүк экс-президент Алмазбек Атамбаевдин үй бүлөсүнө таандык болгон дегенди түшүнүп жатабыз. Ошентип Атамбаевдин кыңыр иштери биринен сала бири ачыкка чыга баштады. Жакындан бери Кримтөбөл Азиз Батукаевди абактан бошотуп, ошол эле күнү Чеченстанга чыгарылып кетишин дагы Атамбаев камсыздагандыгы айтылып келет. Эми Дача суудагы сырдуу жүктүн дагы сыры ачылгандыгына аз калды окшойт.
19 майда Каадамжай районунун Халмион айыл аймагынын Шабыран жайлоосунда чагылган тийип адам мерт болду. Бул тууралуу бүгүн 21 майда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда каза болгон адам Каадамжай районунун Алга айыл аймагынын Чукур айылынын 1980-жылы туулган тургуну болгон. Ал мал кайтарып жүргөн учурда чагылган тийген. Алдын ала маалыматтарга караганда чагылган анын башына тийип, жүрөгүн тешип чыгып кеткен. Орусиянын жеңеси лакап аты менен белгилүү Роза Сабитова 360 сайтына берген маегинде ажырашуу үчүн айыппул салуу керек деген айтты. Анын айтымында ажырашуунун алдын алуу үчүн атайын уюмдар жаштөгөйлөр менен үй бүлө жөнүндө окутуу, түшүндүрүү иштерин жүргүзүшү керек жана жаштар ынтымактуу жашап кетүүсү үчүн мамлекет тарабынан кызыктыруучу сыйлык акчалар төлөнүп турушу керек. Ал эми ажырашуу чечимин кабыл алган түгөйлөр мамлекетке 300-400 миң рубль айып төлөөнү мыйзамдаштырса, ажырашуу кескин азая тургандыгын айтты. Ошондой эле бекем үй бүлө куруу үчүн балдарды жаш кезинен эле үйдө ата-энеси моралдык жактан даярдап, үй бүлөнүн баалуулуктары жөнүндө тынбай айтып турушу керектигин кошумчалады. Буга чейин мамлекеттик думанын өкүлү Тамара Плетнева азыркы жаштар бир күндүк шаан шөкөт үчүн үйлөнүп жатышкандыгын айтып чыккан болчу.